Ушул пенденин башынан бир талчаш түшсө, башыңар менен жооп бересиңер. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Азиз Мурадилаев Оробалда жандандыруу бөлүмүнө жаткырылган. Цирроз оорусу менен алышып келе жаткан актер тез арада операцияга муктаж экенин Асель Молдукматова Спутник Кыргыз агенттигине билдирди. Алымбек Датканын ролун жараткан Азиз Мурадилаев актерлордун үй-бүлөсүндө жарык дүйнөгө келген. Ал бала чагынан жан дүйнөсүн театрга арнап көптөгөн тасмалардын жүзү болуп келе жатат. 2009 жылы гастролдоп жүрүп гепатит С илдетин жуктуруп алып, дарыгерлердин көзөмөлүнүн алдында жүргөн. Ага карабастан оору күчөп, бөйрөк циррозуна айланган. Азыркы тапта актердун боорун алмаштырууга жалпысына 45 000 доллар керектелет. Андан 3 000 долларын жалпы эл чогултса, ал эми 42 000 долларды өлкө президенти тарабынан Азиз Мурадилаевдин үй-бүлөсүнө берилген. Мессадыр Нургожоевич, хочу вас искренне поблагодарить. Буквально несколько минут назад от вашего имени привезли сумму в размере 42 тысяч долларов США на лечение Азиза Мурадилаева. Привезли и вручили лично в руки супруге Эльвире Джумалиевой. Мы благодарим вас за доброту, искренность и прежде всего за оперативность. Пусть Азиз живет на этом свете и пусть он исцелится. Завтра мы проведем пресс-конференцию и поблагодарим народ Кыргызстана тоже за участие в акции добра, спасения Азиза Мурадилаева. Всем огромное спасибо. Азиз Мурадилаев орунун белгилерин четке кагып, жумуштун аркасынан жүрө берген. Эки айдын ичинде көрүнүктүү физикалык өзгөрүүлөрдү да байкаган эмес. Көп жылдан бери вирусный гепатит С менен ооруп жүрөт. Анын боору ошол бир стадияга келет вирусный гепатит С, бул цирроз деп коебуз. Цирроздун ошол акыркы стадияларына жетип калды. Азизге ошол пересадка печени керек. Эске салсак, 2017 жылы актер Москва шаарында бөйрөгүнө операция жасаткан. Дарыланууга каражатты кайрымдуулук уюмдар тарабынан чогултулуп, негизги бөлүгүн мурдагы президент Алмазбек Атамбаев бөлүп берген. Азыркы тапта Азиз Мурадилаевке донор керектелип жатат. Ал эми донор болуп беребиз деген адамдардын канынын тобу же курагы туура келбей жатканын коомдук ишмер Асель Молдукматова билдирди.